Bu yaşlardan söz alıştığı yeni günde assalamu aleyküm. Ordolu oştun yaş oçuları, on oyunan açsam şayıl oçuları, urmattu ulu eldin urpaktarı, uşul cerdin urmattarı. Canar calındağın cak sözlerini aittı. Ölkönün karızını aittı. Men öz eli üstüm karızını aytayınç. Men maydalanbayla tuk oter cerini aytayınç. Silerdil ısıp gettin gırık şoydu. Biz buna 10 gün boldu Atamekan Partiyası'nın talapkerleri 3 oblastı tügölümünün kıdırdık. 2 gün Talas'ta Ügüt menen cürdük. 3 gün Köl'de Ümit menen cürdük. 4 gün Çüy'de Küyüt menen cürdük. Küyüp bugün sizlerden aldın arka geldik. Biz para vergen parti emes biz. Biz bar vergen partiyoz. Birok bizge uşul elge çıkkanız, elden aldına barganız, bizden günden günge küçü atkanız, birlikten günden günge tütü atkanın bilgisi koydu da. Bizge olgun bugün kuğuntuklar küçü alıp başladı. Bizge olgun birlik tarafından but tozular uşun çalık kıyımga durdu. Biz üşüntüp tiremçilep ar bir ayılga varıp, rayon şarlar varıp, karapayım eldin doğuşun karızga sürap jürüyüz. Karızga çoğultup jürüyüz. A baylar, pasportlarda çoğultup jürse, birlikteyler, forbekinler çoğultup jürse, tuğra o. Mına, administratif resurs degen, karıcılık resurs degen, karşılık resurs degen, kağılışıp jatar. Çındık benim baylık karmaşıp jatsa, karapayım el, kaydiger karap tırat da, men uşuğa göğüm. Ey, Kırgız'dan namısın, kılıç kespegen namısın. Bugün namıs degen akçadan arzan bolup kalmadı. Ayır degen tıyından bekirge tömen türüp kalmadı. Uşul bile Kırgız'dan kılar işi. Uşul bile Kırgız'dan cigitlerin kılar işi. Ayır menen akça güreş olsa bizden cigitler, cana baydı da etkanday, çok uvalı tolordun biyikceri çok uday bol Kırgız'dan cigitlerse bugün Kırgız'dan cigitler çok olmay, sop ol cüret. Cüret. Körüngü partiya deşiğin akılıp, ilgeri düşür çaldar göyle, hazır düşür baldar göyüktür. Mına apat kaptı otat. Keçeki Karatubo'nun apatından arılgan Kırgız, hazır kapattan arıl almayız. Al apat menen organizm güreşse, hazırkı apat menen ansezim güreş gerek. Baylar, biler, canar ayıp etken, 30 yılda oru almağandar, emi 40 yılda kılıç çavuz deyip de, kıyrat çavuz deyip durup, alır barın ardın pasportun ardı çoğulup getti. Pasportun bergen Kırgız, namısın bergen Kırgız. Namısın bergen Kırgız, doğuşun bergen Kırgız. Doğuşun berse konuşun beret, konuşun berse erten mekenin beret. Hey! Mekenin satkan Kırgız menen, enesi satkan Kırgız'ı nemine ayırmaz o? Bugün Kırgızlar oşal, joloman, dönombaylarga köyüp aratmayız bu. Kaçan toktoyuz, kaçan uçtan arlaoz. Uşul küyüt, bizdik Ügüt emes, küyüt menen jürüyüz. Biz buna 10 gündün içinde 40'a jakın jerdi kıdırdık. El menen kıdırdık. Bizge ar bir jolu uşuğa 300-400'den kişi gelip attı. Demek biz ar bir gelgen miñ şaylochunun 30-40%'ını alıp birlikte nesine odarıp koyduk bu, je oomatına odarıp koyduk bu. Uşun için bizden aldı uska düşüp alar aram jol menen şaylo koratat. Aramdar, baylar, biler 30 yıl Kırgız'da tonogondor. Kayrayla biz bine jarışka çıktı. Mına bizdin. Baldar. Mına jaştar. Turau. Uşul jaş baştar menen jana ağuyden getmeyen kart baştardın karmaşı karajatka var baylan atpayı bu. Mına uşul elimiz dağı karap durup geydeyiz. Geyinsin da. Men aytpayt boçum. Uşul sözdü. Adaşıp meni üyme gel atpayı bu. Kança pasportu vardı. Meni doğuşumdu sat olayın dese kantı kuybeysin. Men uşul jerden kayrılatıra vurmattu. Өткүрбек Асылбек өч. Орозбек Найман өч. Жогорку борбордук шайлоо комиссар Нуржан Кармабек өнө. Бул балеени токтотпосо эртең элде эч ким токтото албайт. Шайлоо президент айткандай таза шайлоонун деген талаптын талпагы ташка жайылды. Бардык шайлоо башка жак болду. Мындай шайлоодо биз мен канча шайлоодо башын жуттум, бирок мындай ыплас шайлоону көрө элек болчумун. Biz daha bir gazetede bunu oturgan Canar, Elvira, Abdülvahap bir partinin karamağında şaylı olurgan biz. Birlikte partisi. Bırak biz her bir ayır kartıp, programını açıp doğuşsuz şutu sıralan biz. Hey, akça benim elde doğuş satılgan biz. Hem akça benim doğuşsuz satılgan adam kantip elde nökülümün, men eldik deputatını aytalat. Kantip aytalat.
кайсы бети менен айта алат? Акчага сатып алып туруп, анан кантип ошол элдин таламын талаша алат? Мен түшүнбөйм. Биз көрбөдүкпү 5 жыл бою? Депутаттар жана жанар айтты го, жүзү кел атат деп. Мен 103 кел атам. 4 спикер кел атат. 4 транспорт министри кел атат. 100'den aşık buradaki çinonikler gel atat. 30-40 gubernator gel atat. Hakimler gel atat. Köpestler gel atat. Anan alardın taymaşa turgan, bittişe turgan komandası buna. Canar baştağın, jaştardın, jaŋı dem komandası. Buna gördüğünüzdür mü bulardın kuramın? Canar kim? Canar Aratar. Dilek reformator. Elvira finansist. Natalya ekonomist. Abdülhakap kurucu. Мен буруучу, Карымберди ишкер, мен ишмер. Мына бизде Жанарды азыр турган турушунда өкмөт башына же парламенттин башына барса камчы салдырбай алып кетет, туурабы? Абылгазиевтер 60 эсе жакшы дейт. Аларда кызганыш бар. Жанар аларга жаналыштай көрүнүп атат. Жанардын жаңдем командасынан келтирбегенге болгон аракетти салып, капчыктарын бардыгын чачып акча менен элдин доошун сатып алып атат да. Мен ушуга келип жүрөм. Мен ушул үчүн күйүп, үгүт менен үмүт менен жүрөм. Алар ушунчалык кыйын экен, алдыңарга келбейби? Бизде болтуруп доошуңарды сурабайбы? Программасын айтпайбы? Жок, келбейт, бербейт. Алар пара берет. Бишкекте кала берет. Алар бизде болуп мындай сүрөтүн деле албай атпайбы? Улуу болсо сүрөттөрүн илбейби? Сулуу болсо сүрөттөрүн илбейби? Туура. Эми илгери кыргыздар байманаптарды таш менен шайлаган да. Оштуктар, туугандар, силер баш менен шайлагыла. Анан жаш менен шайлагыла, алардын жашын карагыла. Тишин карагыла, ишин карагыла. Тиштер ак, иштери так. Анан ушу балдар менен чалдарды шайлоосунда силер башка нерсеге көңүл бурбагыла. Баннерлерине көңүл бурбагыла, убадаларына көңүл бурбагыла. Силер эң ириде булардын тизмеден карагыла. Көрдүңүздөр да, кимиси гана жок, бардыгы жөнөкөй карапайым элден чыккан талапкерлер. Мына силерсиңер саяпкерлер. Эй, кыргыздар, урматтуу оштук туугандар, Касым Тыныстанов, Жусуп Абдрахманов, Төрөкул Айтмановтор чындык үчүн башын сайып, өз өмүрлөрүн өлүмгө сайып бербедиле. Азыр кыргыздын ушундай жигиттер барбы? Азболотбаевби, Жүлбейби? Чөнтөктөрүнө колун салып, бай партиялардын эшигин алдында. Уят, урматтуу жигиттер, кыргыз, ата журт кыйын кезде кабылганда айлансын ар бир улун чакырган дейт. Азыркы биздин жигиттер чакырган болбой эле сатылган болуп атпайбы? Сагызган болуп атпайбы? Жүрүшпөйбү ошолор? Коомду иритип, коомду чиритип, ошол 30 жыл Кыргызстанды тоногон оюндар биздин артыбыздан келет же акчасы берет. 4 октябрда да башка шайлоо болбойт. Эгер биз бул шайлоодо же утулабыз, же кутулабыз, же Жанарды шайлайбыз, же аларды жайлайбыз, же аларды шайлайбыз, анда Жанардын колун байлайбыз. Башка жол жок, башка тандоо жок. Же Элвираны шайлагыла, же элитанын жайлагыла. Же акчасын алгыла, же айдап жолго салгыла. Башка силерде тандоо болбош керек. Же байлар, же тайлар, же чалдар, же балдар. Башкасын мен көрбөй турам. Ушул эки нерсени гана элден сурап жүрөм, ажыраткылачы деп. Биз жалгыз гана үмүт менен жүрөбүз. Биздин добуш добушуңду сатпа, ата мекениңди сакта. Мына ушул добуш менен, ушул уран менен, ушул биздин ураныбыз, ушул биздин куралыбыз, башка жок. Жүрөгүбүз тигинин жүрөгү, бунун жүрөгү. Жүрөгүң менен балекет калбасың. Бизде андай эмес, бизде эл деген жүрөк. Эл үчүн иштеп берем деген жүрөк. Биз эл үчүн күйө турган жүрөктөр менен жүрсөк, бизди жүдөтүп бичти. Бир жерге барсак свет өчүрөт. Эми светти өчүргөндө чындыктын үнүн өчүрүп кое албайсың да. Жанардын сөзүн өчүргөндү менен карапайым элдин көзүн чукуп сала албайсың да. Ушуну түшпөгөн дөдөйлөр бар экен да. Эми силерде абайлагыла, шайлап алып дөдөйдү баш оорулар көбөйдү дебей. Баш иштебесе буттун шору, баш иштебесе журттун шору.
байлап салып көп мени шайлап алды көп мени деп эртең арманда калбай тургандай бул шайлоодо шайлоого барыңыздар. Сиздер жаңыдан деген жаштарга жардам бериңиздер. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу жаштар чыкты. Эң карт башы мен. Элүүгө чыкканда артыстан чуркап айып салат, терезага тартып жамандап атат. Ушуларды кантип жамандайсың? Эмнеси жамандайсың? Кимиси каяктан жаман сөзгө аралаштыр. Аларды көрсөң балдарынды коркотуп алат сүрөттөн. Баннерден эмес. Телезодо чыксаң уктап калат. Ыйлап аткан балам сооронуп калат. Анан ошолор биздин артыбызды кылатты. Беш жолу депутат болгон эме алтынчы жолу шайлап кой деп келатат. Анан кыргыз ошонун акчасын карап кыя албай турат да алып алсам уялбай дегенде кылып турат да. Мен бул жерге келген урматтуу оштук туугандар, паспортун бербегендер, намысын бербеген оштук туугандар келди деп эсептейм. Паспортун берип коюп анан кийин бул жерге бети кызыл болуп келе албайт болсо керек да. Мен суранам урматтуу оштук туугандар, эртеңки мекен үчүн, эл үчүн эң негизги шайлоо болот. Мындай тарыхый шайлоо болбойт. Же кадыр калыңдар жеге, же капчы калыңдар жедет. Эми кадыр калыңдар үшүнтүп калк аралап жүрсө, капчы калыңдар алар кара чемодандар аралап жүрбөйбү? Ошолордон арыла албай жүрөбүз. Качан арылабыз? Качан жарылабыз? Качан биз мекенчил деген жарлыкты тагынабыз? Улутчулдукту унутуп койдукпу? Улуу адамдардын, эй, Аксыдагы балдардын арбагы деле көрүп турат да. Апрель окуясында өмүрүн берген балдардын арманы, ошолордун эң иридеги негизги максаты, аруу тилеги, таза бийлик, таза коом, таза шайлоо эмеспи? Ушулбу бийликтин кылган таза шайлоосу? Эң ыплас, эң ыплас шайлоо башталды. Бардыгы акчанын күчү менен кетип атат. Мындай шайлоо жакшылык алып барбайт, аны силер жакшы сезип отурасыздар, туурабы? Мынчалык элди эзген эмес. Азыр мына биз барган жердин бардыгына эл өзү келип атат. Булар мугалимдерди, врачтарды кубалап залга киргизип алып туруп анан үгүт иштерин жүргүзүп атат. Азыр кайсы жерге барба күндүзү ушундай чогулуш, түнкүсүн отуруш, добуш, нары бери жылган добушка болгон согуш, туурабы? Ушул согушта же жаңыдем жеңиш керек, же эски элита жеңиш керек, же биз жеңебиз, же биз келебиз, же биз аларды көчүп кетебиз. Башка жол жок да. Башка мени сурайм силерди. Анан бизди коркутабы? Биз өңкө коркпой тургандар топтолгонбуз. Башыбызды кесип алса дагы баш кесип тилибизди кесе албайт да. Силер барсыңар да эң элдин негизги бийлиги бул элдик бийлик, мына силердин колуңарда турат. Азыр президентте силердикинде бийлик жок, өкмөттө жок, парламентте жок. Мына бийлик силердин колуңарда турат. Мына биз келдик тизе бүгүп. Алар да келет, балким алар акчасын берет. Бирок ушул беш жылга бийлигиңерди карматып берип отурбашыбыз керек да. Бирок берип атпайбы жигиттер? Паспортун берип атпайбы? Ошол ана паспортун берип коюп добушун сатып коюп анан аялым айтып кыскарат ошол жигиттерди, мен таң калам да. Сен каякта жүрдүң, эмнеге кечип келдиң деп? Ишиң эмне дейт да? Сен деле добушуңду сатпадың беле дейт да? Ушундай учурда улут, мына биз бириктик, жалаң жаштар биригип бир партия менен чыгып атабыз. Биздин бүгүнкү күндө мына 40дан ашык чогулуш өткөрдүк. Эгер ар бир чогулушка бизге 300-400дөн адам келип атканын алар деле эсептеп атат, биз деле эсептеп атабыз. Демек биз 30-40% азыркы күндө Улматты же болбосо добушту салып койдук. Мына биз ушуну коргошубуз керек, мына биз ушуну колдошубуз керек. Эгер биздин 30-40 мандатыбызды эртең оодарып кете турган болсо, анда эл аларды оодарып кетет, туурабы? Алар бизди добушту сатып албаш керек, бизде бул карызга сурабаш керек. Биз келдик, ой бергилечи чала бала ден соолугуңарды сурап келдик. Чынында биз кошко эмне келдик? Карызга добуш сурап келдик. Бересиңерби, бербейсиңерби, аны 4 октябрда өзүңөр чечесиңер. Туура, мен бардык эле партияларда биз апакай дегенден алысмын. Бар арасында акча таркатпаган партиялар бар. Эң ириде силер акча таркаткан жана байлардын, бийликтегилердин партиясын шайлабагыла. Эгер аларды шайлай турган болсок анан 5 жыл бою эчтекени айтпай эле жөн эле кысып жашайлык. Жөн эле жашайык, кумендер айтыңыз. Жөн эле жашайык. Мен эми мындан кийинки биздин сапарларыбыз Баткен, Жалал абад, Ош жергесинде улантылат.
20 gün kaldı. Tağdır çeçe tırgan, taygar suunu geçe tırgan mezgilge. Bu yolu biz aldanbaydı. Menin bir ayağında tamakta kurgap gidipken Janardın tamak oruyt, menin jüreğim oruyt. Turgunbek Bekbulatov degen ağam bar ile 2 yıl burun ötüp ketti, oşonun mınday degen ırı var. Mıyzan bugün buyralagan töbelen akçalular mençigin eyeylegen tördü çanıp töbe özde olturgan töreler köp tö dep aytsan be degen kalp aytuudan alışkan bu meldeşip kara güçkö kıykırışat eldeşip surap körçü asta oozun kaysı dep çiçayışıp murundarın körgözüp karasanı kanı canı bir digin çırmalışıp algan baylık biyligin ak halkımdın kabırgası kayışat köter albay ata jurttun tündügün ordu tarap çüköp olup çertilip kırgız jeri kemi tulam kertilip oçorulup ontop jatat bekenim omurtkası on bogondoy mertinip keldi kezek keregine jarasın kütet elim azırkının manasın tamırımız kuğrap kete elekti tabalıçı ayıgunun tabasın jaralganday jegenge jalan ele alam ele dep jürüp anan ele jırtkıç bolup ketipsin jıla salgır işin jürgön oşondoy zaman ele zaman ele dep koyom zaman ele zaman emes tapkan jol jaman ele şılığındarga şıbaga bolup ölkü jaşap kele jatat el araŋ ele. Çavuyla koldup koyboy emi bürüşbey jaltaktıktan arılalı çürüşbey kelgile bir jarılalı uykusu jürö berbey ar biribiz mekençil degen jarlık tagılalı bar bolunuzlar.